Постоянно айыл өкмөтү кирип жатат да. Ошон үчүн сиздерден суранабыз, ошол эмне көйгөй дагы, ошол көйгөйүңүздөрдү ушул жерден айтып, ошону сиздер менен чогуу иш алып баралы деп сиздерди чогултуп жатабыз. Анда эмесе азыркы ошол алып бара турганды Бактыяр агай, сизге берели, өзүңүз. Болду, рахмат. Кызыккандар, талап кылгандар келишти. Баарыңыздарга Алла ыраазы болсун. Биринчиден, жаратуучу затка мактоолорду айталы, мактоо ошол затка гана татыктуу. Жаңы эле Мирлан аке айтып кеткендей, бул айыл аймакта иштеп атканыбыздын далилин сүрөттөрүбүзгө чейин клубуңар көрүп атыпсыңар. Ушул Аристин эминен баштап да кол бүтүп турган ортосунда гүлү жок болчу, гүлүн Тилек аке өзү чыгармачылык менен кошуп койсо керек. А негизи ушул да жакшы ниет менен ошо башында көп эме логотиптердин арасынан конкурстан ушуну кабыл алышкан экен. Анткени ошол мындай түндүк сыяктуу кылып, мындай кол менен калкалап, коомдун көп муктаждыктарын бүтүргөн бир жакшы уюм болсун деген ниетте түзүлгөн да. Логотипи да ошентип азыркы бүгүнкү күндө ошондой эле. Менен Акыл соту Оштун комиссияларын алкагында кресло башкаруу боюнча долбоорлорду. Өздүк салым жок. Эгер ошо 40 000 долларга чейинки долбоорду бүтүрөбүз десеңиздер, өздүк салым жок. Жок, биз нары 50 000 долларлык объект бүтүрмөкпүз десеңер, 10 000 доллар өзүңөрдүкү. Ал өздүк салым деп аталбайт, ал кошумча каржы болот.